Гос карандысы мамлекеттердің шеректештігінің құрамындағы өлкө башчылардың кезектеге жиыны жиын тұқталуда. Иштапардың алқағында президент Сооронбай Жээнбеков Түркменстан жана Таджикстандың президенттері менен жолықты. Жолықшының негізінде екі тарапты қызматташының азырқа абалы туралы сөз болды. Анын алқағында алдыда қойылған пландардың ішке ашырлы туралы мәселелер айтылып, жана аларды атқаруға екі тараптың даяр екендігі белгіленді. Президент Сооронбай Жээнбеков жана Таджикстандын президенти Эмомали Рахмон жакынкы келечекте кызматташуунун артыкчылыктуу пландарын белгилешти. Ага отурлай кыргыз-таджик мамлекеттик чек арасын делимитация жана демаркациялоо процессин тездетүү маанилүү экени айтылды. Ашхабадта өткөн кеңештин кезектеги жыйынында Азербайжан, Армениянын премьер-министри, Беларусь, Казахстан, Кыргызстан, Молдова, Россия, Таджикстан, Өзбекстан, Түркменстан мамлекеттеринин президенттери жана КМШ-нын аткаруучу катчысы Лебедев катышты. Саммиттин жүрүшү алгач тар, андан соң кең курамында өттү. Анда кызматташуунун актуалдуу маселелери, анын ичинде стратегиялык экономикалык кызматташуу декларациясынын долбоору талкууланды. Ага отурлай улуу жеңиштин 75 жылдыгына карата КМШ-нын курамындагы бардык мамлекеттер жогорку деңгээлде даярдык көрүү маселеси да айтылды. Кыргызстан поддерживает обращение глав государств Российской Республики в связи с 75-летием победы советского народа в Великой Отечественной войне. Кыргызстан улуу атамекендик согуштун 75 жылдыгына карата КМШ өлкөлөрүнүн башчыларынын сунушун колдойт. Жеңиш күнү унутулгус дата. Анын тарыхы биздин өлкөлөрдү байланыштырып турат. Мен ишенем, улуу жеңиштин юбилейинде согушта курман болгондордун эстелигине орнотууга жакшы мүмкүнчүлүк. Биз бул тарыхты сактап калуубуз керек жана тарыхты өзгөртүп жазам дегендерге каршы турушубуз керек. Кыргызстан улуу жеңиш күнүн жогорку деңгээлде өткөрүүнү максат кылып жатабыз. Вместе выступить против попыток её переписывания. КМШ-нын мамлекет башчыларынын кеңешинин жыйынын алкагында ар тараптуу бир нече документтерге кол коюлду. Алардын негизгиси стратегиялык экономикалык келишимдерге байланыштуу. Ал эми кийинки жылкы төрагалык милдети Өзбекстан Республикасына өткөрүлдү. Кийинки жыйын 2020 жылдын 16 октябрында Ташкент шаарында өтөт. Мындай эл аралык жолугушуулар бардык мамлекеттер үчүн ар тараптуу келишим түзүүгө өбөлгө болуп келет. Бул жолу дагы айрым мамлекеттердин өлкө башчылары өз ара сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү менен мындан ары биргеликте иш алып барууларга жол ачты. Айжамал Бакытбек кызы, Бакыт Кошалиев, 5-канал, Түркменстан, Ашхабад.